Даанышмандардын сөздөрүнөн. Адамда төрт кесел бар. Биринчиси – жатактык, жалкоолук, бекерчилик. Экинчи – уурлук, калпычылык. Үчүнчү – убадага турбай айныгандык. Төртүнчү – аялың жаман болсо. Үй бүлөдө төрт сыпат бар: уул жакшысы – урмат, келин жакшысы – кенч, кыз жакшысы – күл азык, аял жакшысы – арттык. Үй бүлөдө төрт кесел бар: уулуң жаман болсо, урматың кетет, кызың жаман болсо, кылыгың кетет, келиниң жаман болсо, уятың кетет, аялың жаман болсо, жыйганың кетет. Кыргыздар жети жетимди айтышат. Чөп чыкпаган жер жетим, элинен азган эр жетим, башчысы жок эл жетим, тыңшалбаган сөз жетим, эр албаган кыз жетим, кемпири жок чал жетим, багылбаган мал жетим.